Урматтуу төрага, жана жыйындын катышуучулары, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, райымы жана берекеси болсун. Чакырганыңыздарга, сөз бергениңиздерге чоң рахмат. Мыйзам боюнча айта турган болсок, албетте сиздер мыйзам чыгаруучусуздар. Сиздерге мына сунушту алып келип атат. Алла Тааланын алдында чоң аманат. Мамлекетибизге пайда, динге зыяны жок деп үмүттө болобуз иншалла. Буга чейин мынакей президентибиз Садыр Нуркожоевич өзү баш болуп 3 жолу ушу мыйзам үрүсүндө талкуулар, сунуштар болду. Абдан жакшы. Жалпысынан алганда Кудайга шүгүр. Мына азыр эми кезек окууга келип атат. Сиздердин алдыңыздарга албетте мыйзамга кол коюлгандан кийин эми баарыбыз баш ийип аткаруу милдеттүү болот. Бирок ага чейин сунуштарыбызды аткарганга укуктуубуз. Мен бул жерде ушу элдин атайы, суранычы, өтүнүчү бир айта кетейин дедим эле. Мынакей президентибиз Садыр Нуркожоевичке, Канчок Кыдыршаевичке, бардык эл өкүлдөрү, сиздерге мына ушул гаш маселеси боюнча бул сураныч катары, өтүнүч катары, аманат катары айтып кетишим керек. Ушуну бир тыюу салбастан имамдардын бир көзөмөлүндө мусулмандын зыярат кылышы токтобой эле боло берсе деген ушу алардын бир чоң суранычы. Анан калгандары боюнча алхамдулилля бардыгы буга чейин көп талкуу болду. Азыр эң орчундуу маселеси ушул эле деп ойлойм да. Анан башкалар алхамдулилля азыркы билим берүү боюнча, ажылык умурасы боюнча, медреселердики, муфтияттын ишмердүүлүгү бардык окуу боюнча иншалла неме болгон. Азыр элдин көйгөйү кичине ушу боюнча сураныч болуп атат. Аксакалдар, энелер, булар эми бар өтүнүч катары, албетте мыйзамдар сиздер карайсыздар, президентибиз кол коет, андан кийин бардыгыбыз баш ийебиз. Ал немесинде кеп жок. А суранычтар ушул. Башка мен эч кандай неме суранычым деле жок ушул. Рахмат. Анда Азамат Маматович, сизге сөз. Бул маселе боюнча мен бизге тийиштүү жагын айтып кетип туруп, анан муфтияттын өкүлдөрүнө сунуштасам. Негизи мыйзамда гаш маселеси каралган эмес. Мындай гаш деп бир да сөз эме кылган эмес. Но бул жерде үймөй кыдыруу процесси жөнүндө болуп атат сөз. Үймөй кыдыруу маселесин ислам багытынан сырткары дагы көптөгөн диний секталар дагы, ошол эле учурда экстремисттик уюмдар дагы колдонуп келет. Ошол себептен баарына бирдей мамилени камсыз кылуу максатында үймөй кыдыруу процессине бардык конфессияларга бирдей мамиле болуп атат. Ошол себептен бул гаш маселесине тыюу салынып атат. Анан вот исламдагы өкүмү тууралуу биздин муфтияттын өкүлдөрү азыр туура сиздерге так маалымат берип кетсе ушул гаш маселеси боюнча. Абдулазиз мырза, сизге сөз. Кыргызстан мусулмандар дин башкармасында фатва бөлүмү бар. Ошол эле учурда илим изилдөө борбору бар. Ушу эки кызматкерибиз жооп берсе. Бисмиллахиррахманиррахим. Исмаилов Шукур, илим изилдөө институтунун директору. Бул жерде биздин Кыргызстанда Кыргызстан мусулмандары өзүнүн дин иденттүүлүгүн жоготуп баратат да. Ошол себептүү бүгүн биздин жалпы Кыргызстандын алдында ушул дин иденттүүлүктү сактап калуу милдети турат. Ошон үчүн жалпы кыргызстандыктар муну туура түшүнүп, ушул дин иденттүүлүктү сактап калышыбыз керек да. Бүгүн биздин Кыргызстанда ондон ашуун ислам дининин ичинде сунний багытында жана шиит багытында ондон ашуун жамааттар бар да. Агымдар бар. Демек, ар бирөөсү өзүнүн баягы өзүнө тиешелүү идеологиясы бар. Ар бирөөсүнүн өзүнүн ички тартиптери бар. Ар бирөөсүнүн өзүнүн баягы эрежелери бар. Анан ар бир жамаат ошол өзүнүн идеологиясын Кыргызстанга орнотууга
өздөрүнүн ички тартиптерин жалпы жарандарыбызга, жалпы мусулмандарга таратууга баягы кызыктар да, ошол нерсени жасап атышат. Ошол себептүү бул жерде биз өзүбүздүн ошол диний иденттүүлүктү сактап калабыз десек, кылымдар бою биздин ата бабаларыбыз баягы тутунуп келген салттуу дин деп айтабызбы, же дин тутуудагы салттуулук деп айтабызбы, аны ар ким өзү чечсин. Бирок ушул мурдатан кылымдар бою биздин ата бабаларыбыз улуу муун, кийинки муунга өткөрүп берген ушул дин тутуу салттуулугун биз дагы бүгүн көздүн карагиндей сактап туруп, анан кийинкилерге өткөрүп берүү милдетибиз турат да. Мына ушул азыркы мен жогоруда айткан 10дон ашуун жамааттар биздин Кыргызстанга келгенине 30 эле жыл болду эң улуусуна. Андан бери карай 30, 29, 28, 20 жыл болуп ушинтип кетет. А булардын тарыхын карасаңыз, эң улуусуна 98 жыл болду. Баягы бир кылым толо элек да. Анан булар эч кандай дүйнө жүзү боюнча ушул салттуулукка ээ боло элек. Салттуу деп аталбайт. Ошол себептүү биз бул нерсени туура түшүнүшүбүз керек. Анан эми ошондуктан биз өзүбүздүн баягы ушу ата бабаларыбыздан келаткан тартипти кармашыбыз керек да. Ошо менен катар эле ушу жерде негизги айтып кое турган нерсе, мына ушул жаңы мыйзамга мурда жок болчу, азыр эми борбордук башкаруу органы деген кирип атат. Демек ар бир конфессия өзүнүн баягы борбордук башкаруу органы болот. Мусулмандарды ала турган болсок, бул муфтият болот. Демек муфтият ушул даават кылуу, жакшылыкка чакырып, жамандан кайтаруу иштери, жалпы диний жөрөлгөлөрдүн бүт бардыгын мындан ары муфтият өзүнүн колуна алат, бүт бардыгын өзү жүргүзөт. Демек бул жерде биздин жарандар эч кандай мындай чочулабаш керек, анткени дааватка эч кандай тыюу болбойт. Ошол кыдыруулар деле, башкалары деле бүт бардыгы өзүнүн баягы муфтият белгилеп берген тартипте жүрөт. Бул жерде эч кандай баягы чочулагандан эч кандай зарылчылыгы жок да. Ошол себептүү биз мына муфтий бул жерге келди, жалпы өзүнүн коллективи менен, жалпы аппарат ушул жерде ушул жоопкерчиликти бүгүн муфтият мойнуна алып атат. Ошондуктан башка өзгөчө карапайым эл, ошондой эле башка аалымдар же башка бир ушул дин жолунда жүргөн адамдар бүгүн кооптонбош керек да. Ушул муфтийге эле берсин мүмкүнчүлүктү. Муфтий бүгүн жоопкерчиликти алып атат. Эл алдында дагы, Кудай алдында дагы. Убакыт бергиле, Кудай буйруса, биздин илимий изилдөө институту ушул боюнча иштерди алып барып атат. Диний билим берүү багытында ушул жакшылыкка чакырып, жамандан кайтаруу эрежелери жана башка бир 7 биз жумушчу топту түздүк. Мына Азирети ага приказ, буйрук чыгаруунун алдында турат. Кудай буйруп ушул приказ чыгарса, буйрук чыкса, биз ушул иштердин бүт бардыгын жасайбыз. Мен ойлойм, Кудай буйруса бардыгы жакшы болот. Ошол бүгүнкү күнгө чейин мисалы ошол дааватчылар өздөрү байкуштар ар кайсы жерде ар кандай кыйналып иштеп баягы даават кылып жүргөн болсо, эми мындан ары муфтият, ошол жана казияттар, имамдар бүт бардыгы кол кабыш кылат керек болсо, ошол элдерди чакырып берет. Баягы бул жерде эч кандай даават кылууга тыюу болгон эмес, болбош керек. Анткени даават кылуу бул жакшылыкка чалып, жамандан кайтаруу Куран боюнча парз. Аны ар бир мусулман аткарышы керек. Ушул муфтияттын мойнунда бул баягы түздөн түз милдет. Ошол себептүү мен бардыгыңарды чакырат элем. Бул жерде эч кандай кооптонбош керек. Баягы чогуу тескерисинче ушул жолу муфтиятка жардам бергиле. Анан дагы бир кошумчалап айтып кой турган нерсе, бул жерде бир эле мисалы бир жамааттын эле бир ыкмасына тыюу салып аткан жок. Башка жанагы 10дон ашуун жамааттардын бир ыкмаларына дагы тыюу салынып атат. Ошол эле